Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкери чабандес балбандар. Биз бүгүн Кара Суу районуна караштуу Папан жергесинен салам айтабыз. Папандан өзүңүздөр көрүп турган бир өрт өспүрүм жекшенден сатылат экен. Сиздерге маалымат сурап жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар. Эскерте кетсек, эки өспүрүм чыгат. Биринчи номердеги өспүрүмдү байкаңыздар. Өтө сындуу, күчтүү өспүрүм сатылат экен. Эми маалыматына сиздер менен чогуу күбө болсок. Жекшен, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Жакшы ака, өзүңүз? Зор нерселер келип калыптыр. Зор келди, ака, кудай кааласа. Эки өспүрүм чыгат дедиң, э? Ооба. Биринчи номердегиси ушул. Биринчи номердеги бышты, ака. Бышты, 3 жашар. 3 жашар. Өтө жоон жолпу, серьезный. Төрт бурчтеги, ака. Аркасы бою бийик экен, жаныбар. Ооба. Боюн айтып коеюн, раст, ака. 1.65 плюс, ака. 65 плюс. 65 кала берсин. 65 өлчөп алат алганда. Бышты дедиң, 3 жаш. 3 жаш. Кабактарын тартайлычы, 65 өлчөп алат. 65 өлчөп алат. Туяктары таза. Така кагылганбы? Такалар билинбейт экен. Жаңы кактым, өзүм алып келип кактым. Жаңы үйрөнчүк да. Жаңы үйрөнчүк. Көргөн эмес, ооба. Мына көрүңүздөр, өтө дерзкий. Палван өспүрүм издегендерге биринчи номердеги болуп атат. Өзүңүздөр байкагандай эле өрт өспүрүм. Аракеттери жакшы экен, а? Мына тездигини көрүңүздөр, жылоолорун. Жекшен, тарбия келип калыптыр. Моюн чозгондору тарбия келип калыптыр, э? Жаныбар. Жакшы эле көрүнүп турат, кудай кааласа. Теп-тиштеп жаман өнөрү жокпу? Жаман өнөрү жок. Качантан бери минилип атат, Жекшен? Ака, өзүм мына чын эшке 5 күн болду, ака. 5 күн болду келген. Эт турак эле кичине жышыдым. Мындай жаман өнөрү жок бекен. Жебичи териде турат эми буйруса. Турат, ака. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Үстүлөрү, ака, совсем дубал, ака. Дубалбы? Мына моюндарын мындай бастырсаң, үстүлөрүн мына тартып коелу, мына чаткаяктарына мына. Палван ат издегендерге мынакей, туугандар, болгону 3 жаш экен, 1.65 өлчөп алышат ошондо. Ооба. Доставкалар болот. Мынакей көрүңүздөр. Жакса байланышасыздар. Кайманат койдуңбу, Жекшен? Кайманат, ака, Прайд деп коюп койдум. Прайд деп койдуң. Ат болсун, чоң ат болсун деп. Прайдтай ат болсун деп. Прайд деп койдуң. Прайд деп койдум, ака. Тени башына, жебишине жооп бересиң. Зор. Дагы бир мындай каккылап койчу. Мына көрүңүздөр, Прайд, туугандар, өзүңүздөр көрүп байкагандай эле аябай жеңил экен. Тарбиядагы буроолор дагы келип калыптыр, э, Жекшен? Ооба, жакшы эле, ака. Өзүнө жараша эми. Али такшал үйрөтө элек 100%, ака. Бул улак көрө элек ошондо. Жок, эч нерсе көрө элек. Улак көрө элек. Мындай дагы тарбияны бериш керек. Бериш керек. 65 өлчөп алат дедиң. 65 өлчөп алат, ака. Доставкалар болот. Болот. Эми Прайдтын баасы канча биринчи номерде Прайдтын? Аста, эми ар ким ар кандай чыгарат. Комментарий жазып атат, кымбат дейт, башка дейт, бирок атка жараша коюлат, ака. Келгенине карай ар бир нерсенин өзүнүн баасы бар деген. Ойлонуп карап алат, көзү жетип. 7000 доллар, ака. 7000 доллар. Кеми сүйлөшүүлөр болот буюрса. Мына биринчи номердеги Прайдты көрдүңүздөр, туугандар, 7000 деп баасы айтылды. Лайк басууну унутпаңыздар. Ар бир жигитке ушундай өспүрүмдөр насип кылсын. Биз менен бирге болуңуздар. Экинчи номерде дагы жакшы өспүрүм чыкмакчы. Бизден алыстабаңыздар. Экинчи номердеги мына темир көк өспүрүм дагы келип калды. Кандай өспүрүм болду маалыматына сиздер менен чогуу күбө болсок, лайк басып коюңуздар, туугандар. Өспүрүмдү байкаңыздар, экинчи номерде чыкмакчы, туугандар. Жекшен, экинчи номер. Экинчи номер кунан, ака. Кунан, 2 жаш. Ооба, чистый темир көк. Жаман узун экен, э, жаныбар. Өтө чоңтай, ака. Кыргыз жылкы аралаш бул, чистый Бишкек менен. Бишкектен келгенби? Ооба. Мына мүчөлөрүн тартайлычы. Бул өзү Бишкектен келген эмес. Түшүнбөй калышпасын. Энеси Бишкектен келген, атасы жерде. Энеси Бишкектин жылкысы, атасы местный. Ооба, атасы местный. Бул азообу? Азоо, ака, бул. Миниле элек. Миниле элек. Өтө чоңтай, ака, 65ке уровень өлчөп алат. 65ке өлчөп алат. Бышты чыкма дедиң, э? Мынакей ойногонун көрүп турасыздар өзүңүздөр. Жакса байланышасыздар. Узундугуну мына өзүңүздөр байкаңыздар, туугандар. 65ке өлчөп алат дедиң. Кайманат койдуң, койбодуң буга? Кайманат Бугатти деп койдум. Бугатти. Ооба. Мына кабакты караңыздар, кабакты. Тени башына жооп бересиң, а? Туяктарында Жооп берем, ака. мындай тартып Таза, коелу. баардыгы. Чаткаяктарына. Сонун. Узундугу узун экен жаныбардын. Мына. 65 өлчөө болот. Бугати деп кайманат койгонсуң. Муну раса минчи убагына келиптир да. Ооба, минчи убакка жетип калды, раст, ака. Эми тиши музду да бул. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Жазга бышты үчкө чыкма. Секин, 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 жаныбар. Кабактарын бери тартып коелу. Стойканы караң, ака. Энеси ошондо Бишкекскийде, атасы кыргыз жылкы, ака. Кыргыз жылкы. Ооба. Карабайырдын баласы. Карабайырдын баласы. Бугати деп кайманат коюлган. Энчи кылам деп, мына өзү Кыргызстандан алса болот, ака, чет өлкө эмес. Мына көрүңүздөр, туугандар, мындай секин бастырчы, мындай үстүлөрүнө, чаткаяктарына тартып коюшка аракет кылайлы. Узактан жакындан көрүүчүлөргө мына Папан жергесинен чыгып атат, туугандар, жакса байланышасыздар. Жекшен, эми баасыны кандай коесуң, Бугаттинин баасын айтчы. Бугаттинин баасын, ака, 3000 доллар коем, раст, ака. 3000 доллар. Ооба, кыргыз сомго 250 000. 250 000 же 3000 доллар. Ооба. Номерлерди айтып өт. 773. +996 773 менен 02 02 17. 02 02 17 номери менен байланышасыздар. Анда соодаңы берсин, Жекшен. Биз ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктадык. Прайд, Бугати, кайсы бири жакса, Жекшен менен экрандагы номерлер менен байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар, туугандар.